Жалабатта ипотекалык программа аркылуу бериле турган турак жайлардын курулушуна бүгүн капсула салынды. Маалыматка ылайык аталган турак жайлар 9 кабаттуу болуп, 600дөн ашык батирлер курулат. Иш-чарага мамлекеттик ипотекалык компаниянын жетекчиси Алмамбет Шыкмаматов, президенттин Жалабат облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абсаттар Сыргабаев, шаар мэри Эрнестбек Ормоков жана кала тургундары катышты. Жалабат шаарында 3 жерге ушундай буюрса үйлөр салынат. Мындан тышкары дагы 3 жерге салынат. Бул деген сөз жалпы бир Жалабатта жакынкы 1-2 жылда буюрса 3000 квадратный метр үй салынат. Биринчи первоначальный взнос деп аталып төлөнбөйт. Ошол эле үй, квартира өзү залогто калып, эми алдагы мамлекет үчүн кепилдик керек да, сатып үйбесин, анан төлөбөй койбосун деп. Алдагы түшкөн акчага дагы ипотека өнүгүп туруш керек. Ипотекалык турак жайга шаардык мэрия тарабынан 1,5 гектардан ашык жер аянты ажыратылган. Курулуш аяктаса, мамлекеттик кызматкерлер ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген көп балалуу үй бүлөлөргө 4%, калган тургундар 8% үй алуу мүмкүнчүлүгү бар. Аталган турак жайдын курулушун кийинки жылдын аягында бүткөрүү пландалган. Бүгүнкү күндө Жалабат шаарында ипотекалык турак жайларды куруу өтө кызуу жүрүп атат. Эмдиги жылы пайдаланууга берилет. Подземный паркингтер болот, балдар ойночу площадкалар болот. Чоң адамдар, жителдер өздөрү кичине дене булчуңдарын чыңдай тургандагы бир площадкаларды камсыздап берет. Жаштарыбыздын баардыгы азыр четте жүрүп, бул жерде иштегендер баардыгы ошол бир үйлүү жайлуу болуп калсам деп, акча тапсам деп ошо талаалап жүрүшөт. Мына ошону мамлекет башчысы туура түшүнүп, өз убагында туура чечим кабыл алып, мындай жакшынакай комплекстерди куруп жатат. Курулуш президент Садыр Жапаровдун демилгеси менен жарандарды мамлекеттик ипотекалык программа аркылуу арзан турак жай менен камсыз кылуу максатында ишке ашырылууда. Ага президенттин иш башкармалыгы, мамлекеттик ипотекалык компания жана Жалабат шаарынын мэриясы менен 3 тараптуу келишим түзүлгөн. Эски сала кетсек, учурда Жалабатта турак жай алууга кезекке тургандардын саны 2000ден ашат. Акылай Карабаева, Аскар Маматисаков, регион.